Жалал-Абад облысынын Сузак районунда сел агызып кеткен 6 жаштагы кыздын сөөгү кечээ түнкү 11:00 чукул табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин аймактык башкармалыгынан билдиришти. Маалыматтарга караганда кечээ кечке жуук Карадария айыл аймагында жаап өткөн жамгырдан кийин Коктук Олоттон сел келген. Анда Достук жана Чаңгырташ айылдарында бир топ турак жайды сел каптап, Сузак Карадария жолу буулган. Жаратылыш кырсыгынын кесепетинен 2015 жылы туулган кыз сууга акканы белгилүү болуп, тиешелүү министрликтин куткаруучулары жана жергиликтүү жашоочулар издөөгө киришишкен болчу. Ушул күнү Аксы районунун Авлетим айыл аймагындагы бир нече турак үйлөрдүн короолорун суу каптады. Кадамжай жана Араван райондорунда да сел жүрдү. Ал арада 19-июль күнү Баткен областынын Лейлек районунда бир адамдын өмүрүн алган селдин зыяны толук такталып бүтө элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда табигый кырсыктан 23 турак үй, бир мектеп, бир бала бакча жана мечиттин короосу, ички чарбалык унаа жолдор жабыркаган. Селдин кесепетинен 16 жаштагы бала көз жумган. Ал суу ташкынынан качып баратып жүрөгү кармап көз жумганын тиешелүү министрликтен билдиришти. Катуу жаап өткөн жамгырдын кесепетинен райондогу Катраң айыл аймагынын Козу Баглан, Катраң айылдарында, Лейлек аймагынын Лейлек айылында, Тогуз Булак айыл аймагынын Тогуз Булак, Айкөл айылдарында жана Исфана шаарынын Көлбө, Чымген айылдарында сел жүргөн. Суу каптаган объекттердин дээрлик көпчүлүгү Актерек айылына туура келет. Жеринде селдин кесепеттерин жоюу жана тактоо иштерин жүргүзүү үчүн райондук жарандык коргонуу комиссиясы, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кризистик кырдаалдарда башкаруу борборунун, Баткен областык башкармалыгынын ыкчам топтору жана жалпы 47 куткаруучу тартылган. Мындан сырткары жергиликтүү тургундарга колго алыш кылып, кошумча инженердик техникалар тартылып жатканы да белгиленди. Өткөн суткада өлкөдө 4 өспүрүм сууга чөгүп каза тапты. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда кечээ Чүйдүн Аламүдүн районундагы Кыргызстан жаңы конушунда суу сактагычка 10 жаштагы бала чөгүп кеткен. Анын сөөгүн жергиликтүү тургундар таап чыккан. Ушул эле күнү Аламүдүндүн Гроздь айылында суу сактагычка 17 жана 14 жаштагы кыздар чөгүп кеткен. Бирөөнүн сөөгүн эс алып жүргөн адамдар, экинчисиникин куткаруучулар таап, ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ошондой эле Ысык Көл областынын Маяк айылында да 12 жаштагы кыз сууга чөгүп кетип каза болгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги дарыяларга, каналдарга, суу токтотмо жайларына сууга түшүүгө тыюу салынаарын эскертип, ата-энелерди балдарына сак болууга чакырып жатат. Президент Садыр Жапаров министрлер кабинетине табигый кырсыктардын алдын алуу боюнча иш чаралар комплексин күчөтүүнү тапшырды. Мамлекет башчысы ар кандай табигый кырсыктар сел, жер көчкүт, суу ташкыны ыктымалдыгы жогорулап жаткандыгына байланыштуу ишке тартылган мамлекеттик органдар менен тиешелүү кызматтардын кызматкерлери жогорку даярдыкта иштөө режимине өтүшү керектигин белгиледи. Өлкө жарандарынын ден соолугу менен өмүрүнүн жана алардын мүлктөрүнүн коопсуздугун камсыз кылуу үчүн сел, жер көчкү жана башка процесстер жүрүшү мүмкүн болгон кооптуу аймактарга туруктуу мониторинг жүргүзүп көзөмөл кылуу зарыл. Ошону менен бирге министрлер кабинетине Жалал-Абад жана Баткен областтарындагы селдин кесепеттерин жоюу иштерин активдештирүү тапшырылды. Президент Садыр Жапаров табигый кырсыктардын кесепетинен каза болгондор менен жабыр тарткандардын үй бүлөлөрүнө терең кайгыруу менен көңүл айтып, бардык жабыр тарткандарга мамлекет тарабынан тиешелүү колдоо көрсөтүлөрү белгиленди. Өлкөдө коронавирустун мизи кайтпай турат. Акыркы бир суткада COVID-19 1102 кишиден табылды. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Жаңы типтеги вирусту жуктургандардын дээрлик көпчүлүгү Бишкекке туура келсе, Баткен, Чүй, Ысык Көлдө да көрсөткүч жогору болууда. Тилекке каршы бир күн аралыгында илдеттен 9 бейтап көз жумду. Алардын 5-ө Бишкекте, 3-ө Чүйдө жана 1-ө Нарында дарыланып жаткан. Коронавирус ушуну менен 2205 адамдын өмүрүн алды. Стационарда 4509 бейтап дарыланууда. Алардын 35-и канат тандырарлык, 2937 орточо, 1305 оор жана 232 өтө оор абалда. Амбулатордук дарыланууда 15856 бейтап жатат. Кафе, ресторандарда азыркы мезгилде той, тополор көбөйүүдө. Ушундай иш чараларга азыраак катышканга аракет кылсаңыздар, бул ооруну биз жеңип чыгабыз. Андан сырткары бүгүнкү күндө биздин 86 саламат сактоо мекемесинде коронавируска каршы 6700 керебет ачылып иштеп жатат. Анын ичинен 2400 керебетибиз Бишкек шаарында, бүгүнкү күндө 540 керебетибиз Бишкек шаарында бош. Акыркы майрам күндөрү оорунун саны бир аз азайып, керебеттерибиз бошоду. Анын ичинен 37 керебетибиз реанимациялык керебеттер. Андан сырткары, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио огурмандар, быйылкы жылга саламат сактоо мекемелеринин даярдыгы бир топ жогору, дары дармектер жетиштүү. Биздин фомстун маалыматына ылайык, эки жарым ай
жеткен дары дәрмектердин кору бар. Андан сырткары коргонуучу каражаттардын саны жетиштүү. Өлкөдө коронавируска каршы эмделгендердин саны 365 миңге жетип калды. Алардын 100 миңге жакыны вакцинанын 2 дозасын тең алгандар болсо, калганы 1-чи дозасын сайдырган. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин электрондук саламаттык борборунун маалымат базасына ылайык, ушул тапта запаста 1 миллион 150 миңден көбүрөөк дозада вакцина бар. Эмдөө негизинен Sinopharm жана Sputnik V вакциналары менен жүрүүдө. 17 июлда Европанын AstraZeneca препараты да келген. Кечээ президент Садыр Жапаров кыргызстандыктарды Курман айт майрамы менен куттуктап жатып, жарандарды өздөрүнүн жана айланасындагы адамдардын саламаттыгын коргоо үчүн эмдөөдөн өтүүгө, ден соолукту бекемдөөгө чакырып өткөн. 11-чи числодо бизге 1 миллион 250 миң доза Sinopharm компаниясынын Virocell вакцинасы келип түшкөн. Бул вакцина менен азыркы күндө жалпы республика боюнча эмдөө жүргүзүлүп жатат. Өзүңдөргө белгилүү, эмдөө бул эң жакшы жугуштуулардын алдын алуу ыкмасы болуп эсептелинет. Баарыңыздарды эмдөө пункттарына чакырып, эмдөөдөн өтүңүздөрдү суранып кетебиз. Бүгүнкү күндө республика боюнча 847 эмдөө пункту иштеп жатат. Анын ичинде 599 бул мамлекеттик медицина мекемелеринде, 10 жеке менчик медицина мекемелеринде, 100 мекеме бул жалпы билим берүү мекемелеринде, ошондой эле массалык маданий жана спорттук мекемелеринде эмдөө пункттары ачылган. Ошондой эле борбордук базарларда жана ошондой эле тейлөө пункттарында эмдөө пункттары ачылган. Андан сырткары өзүңдөргө белгилүү коронавирустун алдын алуу ыкмаларынан бири бул спецификалык эмес ыкмалар бет капты такай тагуу, колдорду самындап жууп, даласында турчу заттар менен жууп тазалоо, ошондой эле социалдык аралыкты сактоо. Сахарный диабет, заболевание. Кан диабетинин 1-чи жана 2-чи тибү менен ооруган бейтаптарга башкаларга караганда коронавирус инфекциясынын күчөп кетүү тоокелдиги абдан жогору. Бул гипергликемия, иммуносупрессия, деструктивдүү альвеолиттин өөрчүп кетүү тоокелдиги, коагулопатия, уйку апноясынын көбөйүшү менен байланыштуу. Андыктан кан диабети бар адамдардын коронавируска каршы эмделгени туура. Бирок белгилей кетүүчү нерсе, эмдөө тууралуу чечим дарыгер бейтапты текшерип чыккандан кийин гана кабыл алынышы керек. Вакцина бул топко кирген адамдардын саламаттыгына зыян келтирет бейт деп учурда эч ким 100% кепилдик бере албайт. Бирок дүйнө жүзүндөгү адистер вакцинанын кыйыр таасирлерине караганда вирустун кесепеттери оорураак экенин айтып эскертишүүдө. Өлкөдө пневмония болгондор былтыркыга караганда 24% көбөйдү. Улуттук статистика комитетинин билдиришинче, быйыл жыл башынан бери 16 000 адам пневмония болуп ооруду. Ага ылайык өпкөсү кагынып ооругандар нарында өсүп, аталган областта 2020 жылга карата 1,5 эсеге көбөйгөн. Андан кийинки орунда Чүй, Ысык Көл областтары менен Бишкек шаары турат. Ошол эле учурда пневмония болгондор Баткенде 25, ал эми Таласта 20% азайган. Коронавируста өпкө кагынуусуна алып келери былтыр белгилүү болгон. Быйыл октябрь айына чейин жарык маал менен өчүрүлөт. Улуттук энергохолдинг ишканасынын жетекчисинин орун басары Замирбек Кожомамбетовдун айтымында, бул электр энергиясы тармагындагы оңдоп түзөө иштерине жана күз кыш мезгилине карата даярдыктарга байланыштуу. Буга чейин жаз айларында эле Кыргызстандын улуттук электр тармагы ишканасы элге кайрылып, электр энергиясын үнөмдөөгө чакырган. Анда 2021-2022 жылкы күз кыш мезгили электр тармагындагы дефициттен улам катаал болору айтылган. Токтогул суу сактагычында жылдагыдан суу азайып, июлда 11 миллиард куб метрден жогорулай баштаган. Кыргызстан жылына орто эсеп менен 14-15 миллиард киловатт-саат электр энергиясын өндүрөт. Өлкө өзүн электр жарыгы менен камсыздай албай калган жылдары Казакстан менен Өзбекстандан сатып алат. Быйылкы электр энергиясынын таңкыстыгы 3 миллиард киловатт-саат деп эсептелип, кошуна өлкөлөрдөн алына баштаган. Быйыл электр энергиясына болгон бааны көтөрүү боюнча 2 жолу документ даярдалып, бирок ал кийинкиге жылдырылды. Ага ылайык калкка электр энергиянын 1 киловатт-сааты азыркыдай эле 77 тыйындан сатылат. Андан тышкары тоолуу райондордо электр жарыгына киргизилген 700 киловатт-саат чектөө жоюлат. Ал эми калган аймактардагы тургундар бир айда 700 киловатт-сааттан ашык электр энергиясын колдонсо 2 сом 16 тыйындан төлөйт. Тариф саясаты өлкөдө айлык пенсия, жөлөк пул инфляциянын деңгээлине жараша көбөймөйүнчө каралбай турган болду.
Нарын шаарында электр тармагына ири зыян келтирген майнинг ферма аныкталды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Ага ылайык жергиликтүү жаран криптовалюта өндүргөн 118 даана жабдууну үйүнө орнотуп, аларды жаап жашырууга тымызын колдонууга аракет кылган. Учурда УКМК мыйзамсыз иштерге катыштыгы бар адамдарды аныктоо иштерин улантууда. Тергөө амалдары жүрүп жатат. Атайын кызмат буга чейин Бишкек, Ош, Чүй жана Ысык Көл областарында майнинг фермалар табылганын билдирген. Мындай фактыларга байланыштуу сотко чейинки өндүрүш башталып, жүздөгөн жабдуу алынган. Электрондук валюта өндүргөн компаниялар майнинг ферма деп аталып, алар көптөгөн компьютерлердин жана серверлердин жардамы менен татаал техникалык тапшырмаларды чечүү аркылуу жаңы криптовалюта өндүрөт. Бул үчүн алар электр энергиясын өтө көп колдонот жана токту күнү-түнү, жыл бою үзгүлтүксүз алып турушу зарыл. Талиптерден кооптонуп Афганистандын кичи Памиринен Тажикстанга жер которгон этникалык кыргыздарды Кыргызстан кабыл алабыз дегенине карабастан тажик тарап 17-18 июлда Ооганстанга кайтарып берген. Тышкы иштер министрлиги Оогандык кыргыздарына байланыштуу маалымат берди. Мекеменин билдирүүсүнө караганда Тажикстанга бир нече жолу өтүнүч жолдонуп, бирок расмий кайрылуулар жоопсуз калган. Анда Тажикстандын тышкы иштер министрлигине афган кыргыздарын кыргыз тажик чек арасындагы өткөрүү пункттарынан тоскоолдуксуз өткөрүүгө көмөктөшүү өтүнүчү келтирилген. Мындан тышкары кыргыз тараптын демилгеси менен Кыргызстандын тышкы иштер министрлигинде Тажикстандын Бишкектеги элчиси менен жолугушуу болуп, анда бардык оогандык кыргыздарды Кыргызстан кабыл алууга даяр экенин тажик тарапка дагы бир жолу билдирген. Буга чейин Афганистанда жашаган 347 этникалык кыргыз талиптерден качып, Тажикстандын аймагына киргени маалым болгон. Чек араны кесип өтүүдө эки наристе чарчап калган. Тажик тараптын улуттук коопсуздук кызматынын маалыматы боюнча, Афганистандын өкмөтү этникалык кыргыздардын жеке коопсуздугуна кепилдик бергенден кийин 17-18 июль күндөрү артка кайтарылган. Алар Вахон уездинин Андемин аймагына 4000 малы жана автоунаалары менен кайтышкан.